Assalamu alaikum. Maşına keş kanalın görüşçüleri, jana jazılıçıları. Hazır şul Tiko satkan Katar'da turabız. Oşlarında Japalağını bazarın. Bugün 20 fevral 2022 yıl. Apta gün jekşembe. Patele şul Aktiko'dan le başta yöreli. 1997. Коробка механика 110 000 сом деп. Маалымат кагазында телефон номерин жазып алыптыр. Атайын эле жазбаса анда айтыксы келбейт ал эле. Ошондой окшойт. Тико силерден эмеспи? Канча болуп атат? Баасы. Баасы 90. 1996. Мынасы түшүп калды. Машина кейдж каналы. Алейкум ассалам. Кудай шүгүр, жакшы. Салонун көрсөтүп болду. Болуп тур, көрүп туруңуздар. Жакшы. Рахмат. Рахмат. Лайк басып көрүп туруңуздар. Бул жакта ушунун аркасында да бир тико турат. Канчада отосуз тикону? 180. Механика. 2000-чи жылы чыгарылган. Так. Он төрөлү. Тико канчада отасыңар? 120. 120 миң. Автомат экен да? 1998. Бул базар өз тиколор мында кенен-кене эле турчу эле, матиздер көп чыкканга байланыштуу мындай тыгыз-тыгыз жайгашып басыптыр. Адамдар да көп, уналар да көп чыгыптыр. Силерденби бу? Канча болуп атат? 75 000 сом. 1995 механика. Да басы жазылган эмес көпчүлүгүндөчү. Муну ээси отурат. Ушуну көрсөтөйүн. Канчада отосуңар тикону? 65. 65 000. 1996 механика. Так. Булан төрөлү. Но тико басы жазылып турат. Жакшы, ушинтип эле баасын жазып койсо болот. Өз сатармандар. Бир ланжерден кылынат менен экен. 1996 коробка автомат 150 000 сом. 150 000 сом. Ланжерон стойкалар кандай? Стойкасы кичине тирешет. Стойка мына. Ланжерон жакшы. Ланжерон жакшы. Бул тико кимден экен? Канча деп атасыңар? 160 000 сом. Бир миң тогуз жүз токсон алты. Так, мындай люк дагы кадап коюп тур да. Тикодо люк. Ичи таза экен. Лекин келишем мен. Стойка, бул жагы жакшы эле экен. Ланжерондо стойкалар кандай? Жакшы элеби? Жакшы эле абалда дейт. Тико. 1995 коробка механика 80 000 сом. Ланжерон жасалган окшойт а бул жагы? Бир жагы жасалган экен. Бул жакшы. Коробка механика стойкалары жакшы дейт. Мотор коробкасы дагы ходойлору жакшы дейт. 1995 жылы чыгарылган тико кайрылалы 90 000 сом деп жазылып турат. Бул да буягы жасалган эмеспи ланжерон? Крыло элеби? Крылосунун зазору келбей турат да. Так, коробка механика экен а? Болду. Эми лабо саткан катар жак өтөлү дагы ошол жактагы
Лаболордун жана Damas чыгып калса эгер, Damas'ында бааларын көрсөтө кетем, айтып кетем. Лабо нарашка бар. 2008. Кичине бийиктей көрүнүп калып атат, бирок ошондой эле кадимкидей эле экен. 380 000 беле? 380 000 сом деп атат. Айтылыш баасы. Ассалам, кандайсыңар? 2000-чи жылы чыгарылган Damas. Damas. Эми болсо алдыбыздан чыгып калсак тартабыз. Эми көрүп атасыңар, а? Мынакей, мынау. Таныган адамдар комментарийде жазып койдуңуздар, саламдап. Канча деп атасыңар? Damas'ta 220 men kemi var deydi. Aha. Mojakta da bir Damas. Damas 2. 2005 250 min som. Bası. Ha, etmakçı balondor çoğu. Onda koyulgan jistirde kaçancı razmer eken? Bulay olup jakşı görüm 14'lük. 4'tü ülken. Anday. Nexia'lar da gel oldu. Oldu. Labo Qatar'ın ortalığında. Assalamu alaikum. Kaça da otas? 330 min som. Benzin. Narashka bar. Siler kaça da otas var? 400. 2014. Kabinanın üstünde bagaj negi var? 400 000 som. Лабоны канчада отас? Мына сиздики. Ага. Канчада отас? 280 000 som. Нарашка бар. Бензин. Машина кейчи. Лабо бутка муздаткычы менен 1997 320 000 сом. Ээсин байланыш номери 504 01 01 31. Болду. Бо матчыз 271 000 сомго кетти. Жылы канча? 2010. Жакшы, насип болсун. Мына көпчүлүгүн баасы жазылбайт да эмнегедир. Лабо заводской каркасный тентте 2017. Канча болду алып келген эле? 2 ай болуп калды. 22 алып келгенсиңер да, 2022. Ага. 2017'lerge mınanday bayağı rastamoşka azırak tülönet ha? Oşunday. Nömer kımbat. Nömer kımbat rak. Deyit. 500 bin som ha? Bası. 2012. Tak, narashka bar eken. Atsinkovunis bar. Atsinkovunis deyit ha? Yemed, bort oşu atsinkovunis eken da? 2012 gaz. Бул 300 канча? 390 000 сом. Так, уланта берели. Бул жакта канча деп атасы лабо? 480 000. Ооба да, популярный болуп кетет да. Лаболорду. Өзү лабо саткандар өзү негизи чынын айтайын жакшы, мындай жакшы жооп берип, адамчасынан жакшынакай сүйлөп, керкейбестен жакшы неме алышат. 90%чы. Жакшы эле. Канча дедиңиз? 480 000. Мына немеси кожабы? Же өзүңүз? Чехол экен, а? Ошону айттым. Жакшы. Бирок лаболор бир аз кымбаттаганбы дейм да? Түшүп калдыбы? Кымбат келип атат да дейт. Себеби 500 чейин чыгып калыптыр да свежий перегондор.
Мына ушун менен өзү жинтиктап алат окшойт эми. Мындайлар силерден эмес беле? Мына свежийларда билип алалы деп оттум эле. Балдарын жазышпайт да. Анда жинтиктай беребиз ушул видеобузду. Лайк басып коюуну унутпаңыздар. Машина Кейзи каналын колдоп кубаттап туруңуздар.